Балбандар, ассалам алейкум, туугандар. Жерге талдамын, туугандар, жерге талда. Жерге талда ушундай ат көп жер, туугандар. Ат менен алектенген, ат менен тиричилик кылган агаларым, инилерим дагы көп биякта, туугандар. Ушу акамдын аты бар экен. Азыр ушул жерден бир видео тарттык. Бул, кудай буюрса, экинчиси ушул пышты беле, ака, бул? Пышты менен дагы бир ошондо турган өспүрүм турат. Наркы, туугандар, эми ошону көрсөтөбүз. Пыштыны бир басыңыз, ака, анан сизден сурап билейинчи. Ушул пышты экен, туугандар. Курсагы жайын экен, бирок. Менин курсагымдай бар экен. Бери уруп коюң, ака. Болду. Жаныбар. Токтотуңуз эми. Бул пыштыны бир-бир айтып бериң эми, ака. Каяктан келди, эмне болду бул? Эми бул өзүбүздүн эле айылдагы ат. Минип жүргөн атыңыз. Ооба. Бирдекеси барбы кичине? Өнөрү? Бул тургунан да кичине-кичине чабат да, мындай майда улактарга. Майда чүйдө, таке улактарга. Качырып, качырып. Ооба. Жакшы эле чуркап аткан. Ата теги кандай? Жарап жүргөн аттардын балдарыбы бул? Ата теги ушу биздин өзүбүздүн айылдагы эле аттын балдары. Жакшы эле аттын балдары. Жакшы эле аттын балдары. Пышты. Азыр пышты болду бул. 3 жаш. Кеч болгон. Бул кечки кулун экен да бул. Эми пышты болуп тур, туугандар. Кудай буюрса, эмдиги жылы ушул малдарга жаңашы болот экен. Тизелери жакшы, туяктары жакшы. Нары буруп коюңуз, ака. Дени башы ушул, туугандар, мына дени башы так. Ушинтип көрсөтөйүнчү мынакей. О, бул жагынан фигурасы ушул. Бою 1.55 барбы? Чыгып калса керек. 1.55 чыгып калса. Нары бастап коюңуз, ака. Ушу изгиликке карап бастап коюңуз кана. Талтаңдап экен, талтаңдап экен, бир көрүп коелу мына, туугандар, аркасынан. Бери уруп коесуз, ака. Мынакей, туугандар, силерге алдына мына. 1.55 чыгып калат, кудай буюрса, бою. Көз жамады. Жакшы. Басымы жакшы. Бир чарчтыгы барбы, айыбы барбы? Айыбы жок. Ичкен жегенди, Вообще жакшы. бала чаканы теип, иштеген жокпу? Айыбы жок, а? Бир кичине оозун какалап коелучу. Ооба. Эмне кылат экен, а? Оозун. Кагыңчы нары карап, нары карап эле оозун кагыңчы. Жалгыз атка катып барат. Жалгыз атка катып барат дең. Ооба, топту көрө элек. Топту көрө элек дейт, ооба. Ооба. Оозун кагыңчы, оңго солго тарс тарс кагып коюңчу. Кат жаныбар. Ошондой, туугандар. Бул жаш нерсе. Буну тарбиялаш керек, туугандар. Поворот. Өтө күлүк. Күлүк, өтө күлүк дейт. Скоростнойбу, ака? Бул эми семиз нерсе экен, кичине чабып койсок болбойбу? Болбойт. Кыскараак кичине. Бир 5-6 кадам түшөт коюңчу. 5-6 эле кадам. А, болду, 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 кайтың, кайтың, кайтың. Кайтың, хат жаныбар, бери ака. Кыскача. Хат жаныбар, күлүк экен бирок. Күлүктүгү күлүк экен жаныбардын. Мындай өтө чырайлуу болбогон аттын башка жагынан болот да, туугандар. Өтө чырайлуу аттын башка жагынан айыбы болот. Мындай айып жок. Мындай айып жок тең, ака? Буту, колу бардыгы. Баары таза. Ооба. Бир 15 күндөй болуп туруп калды. Буну эми пулун жабыштырып айтың эми, ака. 160 миң деп атам. 160 миң деп атасыз. Бирок түшүрүп бересиз, а? Азыраак түшүрүп берем. Азыраак түшүрүп берет экен. 160 миң сом деп багалап тур экен бул атым. Анан андан кичине түшүрүп берем деди. Азыр кандай, ака? Жемде турган жериби азыр, а? Жемде жейт, а? Жем жеп турган жер экен. Ошо кыгын көрсөңөр, жем чичти азыр. Курукта жемде турган жер экен азыр. Быйыл эмеге өзүм белериме кошуп кое бердим эле. Ошо белерде жүрүп келди. Быйыл өзүңүздүн белериңиз менен жүрүп келди. Айгыр башка бар да, бул жардамчы болуп жүрдү. Айгыр болуп барып келди. Айгыр болуп барып келдиби? Өзү жарадыбы? Үч бейм бар эле да, ошого койдум эле да. 3 бейни кайтардыбы? Ооба. Жакшы калганы майда эле. 3 бей калганы майда чүйдө тайпай бирдекелерди кайтарып келиптир да. Ооба. А, жакшы экен, туугандар. Значит, үйрү кудай кааласа тайын экен. А, дайын. Үйрү жакшы. Арт жагы өтө чырайлуу экен жаныбардын. Мунун энеси эме Чүйдөн келген. Энеси чүйүскүбү? Күлүктөнбү? Чүйдүкү. Энеси. Атасы ушу айылдын эле аттары. Атасы айылдын аттары, энеси жакшы аттын балдары бирок. Чүйүскү экен да. Чүйдө күлүктү көп кармайт. Энеси ошо жактан да. Энеси ошо жактан да. Ушул номер, ушул видеодогу номер, туугандар, ошо агамдын номери. Ушул номерге чалып сурап биле бересиздер, туугандар. Жерге тал айылы. Ана бисмилла деп мына атты тартып бүттүк мына, туугандар. Ушул номерге чейинки видеонун биягына чейин ушул номерге чаласыңар. Кудай буюрса, бисмилла деп мындан биягына ушул номерге, башка номерге чаласыңар, туугандар. Бул экинчи номердеги өспүрүм болот экен эми. Ака, бияка бастыра бериң, өтүп кетесиз, ака. А, жаныбар, ушу ортораак барылат экенбиз эми, ортораак барылат экенбиз бул. Колуң бош эмес беле? Жаныбар. Во, кана, бир эки өнөрүн көрсөтүп тур, анан кийин пардан береличи. Кана, бияка жаныбар. Бул жаныбар чоң аттай өзүн алып жүрөт го. Бул тумшугун көтөрүп, оңго солго чыдабай, гамаштабайт. Кана, дагы повторный болсунчу, аке. Я бисмилля деп, азыркыдан повторный. Я жаныбар, а, я жаныбар, а, бер уруң, ака. Болду, эми токтоп турабыз. Эми кашы көзүн бери көрүп алайлы дагы. Жүгөнү кое бериң, о, көзүн тосуп калды. Жүгөн дагы мына кыргызча жүгөн ушундай болот, туугандар. Эми мына чисто кыргызча жүгөн ушу. Өзүбүздүн колдон. Өзүбүздүн колго. Мадайын жерге тол кашкабагы, туугандар, көргүлө кашкабагын. Бияктан көкүрөк башын көрсөтөйүн, көкүрөк башын, туугандар. Көрүктүү нерсени кайра кайра көрсөтүш керек. Туяктарына сөз жок экен, бирок мына туяктар жанагы заказ менен экен да, кудай кааласа. Свет дагы жанагы немеден. Мойнун көргүлө, мойнун, өзүнүн денесин көргүлө мына. Эле бакты экен. Буттарын көргүлө, буттары жаныбар узун, жоон. Мактасаң, мактагыга жарашкыдай экен да. Нары бастырыңызчы, Бакыт ака, аркасынан көрөлүчү. Кана, аркасынан түз бастырыңыз, сиз кирип кетет, такап коюңуз апарып. Бул жаңы мингич окшойт, ака, а? Сен кыйла эле минип койдуңар буну. Жакшы эле. Жакшы эле минилип калды, а? Ооба. Бул сал сал алигинтип басар жолун алигиндей кылып турат да, издеп издеп калып басат да. Көптөн бери минилбей калды да. Кайра туруп калыптыр да, минилип. Туруп калды ошондо. Бакыт ака, буну бир айтың эми, тарыхын. Кең, ака, кең, кең, жакыныраак. Сиз бияк, сизден турбайбы? Мен өзүм айтайын. Сүйлөй бериң, муну каяктан келди, эмне болду? Бул ушу Өзгөндөн, базардан эле келген. Жазда алып келгенмин өзүм. Арык болчу. Анан жайы менен кичине өзүм карап миндим. Анан көптөн бери минилбей туруп калды эле да. Ошон үчүн кичине кайра басар жолун издеп калыптыр, э? Ооба. Бунун жашы эми эмне, пыштыбы? Жашы таза кунан. Таза кунан. Эле кулун тиш бойдон. Кана, ака, келиңизчи, ака, бир көрөлүчү. Сразу доказательствосу менен болсунчу, туугандар. Мына кунан дедик, мына кунан дегенге ылайык болсунчу. Бою чоң аттын боюндай. Мына, туугандар, тиши. Мындай кылынча, мен арчып берейинчи мына. Мына. Мына, туугандар. Мына ушул тиши. Эми сүрүп баштады ону маңдайындагы тиштерди. Мына, туугандар. Ушул кунан 2 жаш, ака, кудай кааласа. 2 жаш кунан, туугандар. Свет эле жерде, атак баягы хадистеги. Ооба. Бирок көңүл бургандарга ошондой экен, мынакей, көрдүңөрбү? Эки туягы, аркаңкы, бир алдыңкысы. Мен ушуну эстей албай атам, оң буту же сол буту ак болуш керек беле? Сол буту. Сол буту ак болуш керек беле? Ооба. Анан ушул пешенесине берип уруп коюң, ака. Пешенесине ушу муштумдай болгон кашкасы болуш керек экен да, ушу хадистеги. Анан алар чум кара атты айтышкан экен, ака. Чум кара ат деген да. Чум кара жылтыраган атты айтат экен да. Ошол атты пайгамбарыбыз мактаган дейт. Ушундай аттын немеси, ооба. Свети эле жерде болуп калыптыр да. Башка жагы чак келип турат экен. Бунун эми бою канча чыгып калат эми, ака? 1.60 барбы? 1.60 чыкпаса керек. 1.55 тегереги. 1.55 плюсу менен болсо керек, көз чамада эми. Аллаху алам. Кана, ака? Бир поворот саворот кылың эми. Эми баштайлы эми рекламасын эми, кана. А, жаныбар, нараагыраак поворот кылыңчы. Во, курч өзү да. Курч тең. Кичине камчыласак эмне болот экен, ака, буну? Камчыласак жинди болуп кетпейби? Жинди болуп кетеби? Ушундай өнөр барбы? Камчысыны өтө жаман көрөт. Ошондой атта бирдеке болот да. Мына камчыны бир камчылаганда алып барып бир жерге сайып түшө турган ат болсо, ошол атты топко алып барып камчылаганда анан жаныбар секирип, секирип алдыңдагылар төбөлөй берейин деп турат да. Мындай өзүнүн басында алсаңыз, ака? Аксаган эткен жок ака? Жок. Аксаган эткен жок, а? Денинде айыбы барбы, ака, өзү вообще? Жок. Ичкен жегениндечи? Ичкен жегени дагы жакшы. Бала чака кандай? Бала чакага сәл немелик кылат. Чарсыраак, а? Чарсыраак. Жаш бала мингин албайт. Жаш бала мен ошо алганда бала минип жүргөн, 3-класста окуйт азыр. Ооба. Эми азыр данный момент мине албай калды. Семирип калды. Семирип калды, анан тарс эле ыргып кетип, ушундай кылып атат да. Эми бул өспүрүм нерсе да, туугандар, тарбиясы жок нерсе бунун. Бул өзү жаш бала. Анан Кудай буюрса, ат болуп, үйлөргө коюлуп, ошентип токтолуп калгандан кийин анан спокойно болуп калат анан. Кудай буюрса, жакшы ниет кылабыз. Буну эми тыйынын канча деп атасыз, ака? Аттын күчүүсүнүн тыйыны канча деп атасыз? Буну жакын эле. Жакын айтың, жабыштырып айтың. 140 000. Ками бар. 140 000. Ооба. Кеми дагы барбы? Ками дагы бар. Азыраакпы, көп элеби? Азыраак. Азыраак. Ооба. Бартер, ат патка башка варианттар жокпу? Жок. 140 000. Только акчага өзүң айтмакчы. Акчага алмаштырабыз, ака, э? Азыркыдай баягы оозун каккандагы акыркы жолу кана, бисмилла деп туруп. Я жаныбар. Мына, туугандар, о, чоң жыйындарга жарап жүргөн аттардай өзүн алып жүрөт экен да. Мынтип аттын оозун как дегенде какса, оозун бир жака таштап жүрүп берет. Тек гамаштап жүрүп берет. Анан ошон үчүн мен келгенде эле видеону тартпай атып эле аттын оозун бир кагыңызчы деп сурап коем да. Кана эмне болот экен деп. Ошондой, туугандар. Дагы кичине туруп калыптыр да. Камчы менен урсаңыз дейт, бул капа боло турган экен да жаныбар. 140 000 кеми бар. Туугандар. Сузак району, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылы. Келип ушуну сүйлөшө бересиңер. Тынч боло, бар болгула. Ассалам алейкум барыңарга.